Адам 70 жыл сеждеден турбай коюп дагы, бирок Куранга болгон ыйманы, Курандын бир тамгасына болгон ыйманы ылдый боло турган болсо, күмөнү боло турган болсо, Алла Таала ага сыр ачпайт дептир. Адам 100 жылдап сежде кылса дагы, пайгамбарыбыздын хадистерине кичине кичине бир күмөнү боло турган болсо, Алла Таала ал 100 жылдык сеждеси ага пайда бербейт деген. Биз ишенебизби? Толук ишенген учурларда анан дубаларыбыз кабыл болот же болбосо өзүбүздү чарчаткандан башка пайда таппайбыз. Дуба кылабызбы, намаз окуйбузбу, орозо тутабызбы, ошонун сообуна, Алла Таала ошого сооп берерине, ошо ибадаттарыбыз кабыл болоруна толук ишенишибиз керек. Дубада дагы ошондой. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде: «Кимде ким кандай иш болбосун, бир мусулман кандай иш болбосун, Зиннундун дубасын кылган болсо, Алла Таала сөзсүз кабыл болот», — деген. Зиннун деген ким дегенде, Юнус пайгамбар. Зиннун деген балыктын ээси деп. Юнус пайгамбарды билесиңер, кит жутуп алган. Юнус пайгамбардын окуясы ушундай: Аллах Субханала Таала Юнус пайгамбарды ушу Ирактын бир четинде бир коомго ошо пайгамбар кылып, ошолорду Алланын жолуна чакырасың деп жөнөтөт. Ошол жерде Юнус пайгамбар 30 жылдан ашык адамдарды даават кылганда, эч ким ыйман келтирбейт экен, бир эки кишиден башка эч ким ыйман келтирбейт. Ошентип отуруп, анан Алла Таалага кайрылып: «О Аллахым, ушунча адамдарга эмгек кылдым, адамдар ыйманга келбей атат, Алла Таала, жардам бер», — дегенде, Алла Тааладан ушундай жооп болуп: «Эй, эгер сен адамдарды эскерткениң, силердин башыңарга бир балаа келген атат, эскерткениң, эгер ыйман келтирбесеңер, балаа келет деп эскерткениң», — десе, Юнус пайгамбар келип эскертсе, адамдар ага дагы ишенбейт. Ошол учурларда «Ушул балааны мен да көрбөйүн», — деп Юнус пайгамбар, «Көзүм көрбөсүн, Алла Тааладан келе турган балааны көзүм көрбөсүн», — деп Юнус пайгамбар бир жерге кетип калат. Кетип калгандан кийин ошо асмандар бүркөлүп, ушу жерлер титиреп, ушундай бир балаалар келе баштаганда, баягы Зиннундун, Юнус пайгамбардын дубасы, ошо айткан сөзү чын экен деп, адамдар ыйлап бакырып, ушу Алла Таалага тооба кылып, анан Алла Таала тообаларын кабыл кылып, ыймандарын кабыл кылып, баардыгы өз ордуна келип калат. Канча бир күндөн кийин Юнус пайгамбар баягы коом эмне болду экен деп дагы санаа ушинтип туруп, анан адамдарга кайтып келсе, адамдар кадимкисиндей жашап атат. Тандырларга нандар бышып аткан, ошол жерде адамдар баягыдай базарларда соодасын кылып аткан. Ошондо Юнус пайгамбар адамдардан уялып, «Мен балаа келет башыңарга деп туруп, өзүм качып, ошо балааны көрбөйүн деп кетип калдым элем, балаа келбей эле ушундай жашап атат», — деп, анан ошо пайгамбарлык даража, пайгамбарлык уяттуулук, ушундай адамдарды кантип бет менен карайм деп туруп, анан ошо коомдон качат. Келип, анан бир кайыкка, бир кемеге минет. Анан кеме бир топ жүргөндөн кийин, анан үстүндөгү кишилерди көтөрө албай чөгө баштаганда, анан адамдар сүйлөшөт: «Ушундан канча бир кишини ыргытып ийели, ушул жерде кеме чөгүп кетет», — дегенде, анан адамдар жан кыйын. Ошенткенде анан «Келгиле, чучугулак кылабыз, жеребьевка кылабыз», — деп, анан адамдардын аттарын жазып, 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 кемедеги адамдардын аралаштырып суурса, Юнус пайгамбардын аты чыгып калат. Ошол учурда Юнус пайгамбарды ушундай адамдар жакшы көргөн. Буга чыгып калды, кайра бир жаңылыш болуп калбасын, эми бир тарталы. Экинчисинде да Юнус пайгамбарга чыгып калат. Үчүнчүсүн тартса да Юнус пайгамбарга чыгып калганда, Юнус пайгамбар секирип деңизге кирет. Деңизде анан Алла Таала кай кандай сактап алат, Алланын колунда. Биз инсанча ойлоно беребиз, урматтуу бир тууган. Ушул окуяларды, пайгамбарларды кантип сактап калган, бизге жомок угулушу мүмкүн, бирок Алла Таала кантип сактайт, Алла Таала кандай жардам берет, ал Алланын иши. Көрдүңүздөр, карасаңыздар, ошондо бир кит келип туруп Юнус пайгамбарды жутуп алат. Ошол учурларда аалымдарыбыз айтат: түндүн караңгылыгы, түндө чыгып туруп бир көчөдө бассаң, кандай коркосуң, түндүн караңгылыгы бир караңгылык эле дейт. Деңиздин ичинде жалгыз жалгыз бир жерге чабак уруп көрчү, Ысык Көлгө барып туруп, жаныңда жок адамдын деңиздин коркунучу, суунун коркунучу болот, суунун караңгылыгы эле дейт. Адамдардын эң корккон жырткыч бул дүнүйөдө, ушу жер бетинде башка арыстан, аюу, карышкыр болсо, деңиздин түбүндө эң коркунучтуу жырткыч бул Алла Таала жараткан кит болот. Ошо киттин ичине түшүп калган. Ошо караңгылыкка түшкөндө дагы Юнус пайгамбар Курани Каримде фанада фи зулумат. Юнус пайгамбар ушундай караңгылыктардын ичинде Алла Таалага жалынып жалбарды: «Алла илаха илла ант», о Алла Таала, сенден башка кудай жок. Субханак, сен баардыгынан тазасың, баардык нерседен улуусуң, баардык нерсеге сенин кудуретиң жетет. Инни кунту миназ-золимин, мен заалымдардан болдум, мен жаңылыштым, мен күнөөкөрлөрдөн болдум деп Юнус пайгамбардын дубасы. Ошенткенде 40 күн кит ичинде алып жүрүп, анан ушу Сирия тарапта бир жерге келип, анан бир жерге кузуп таштайт. Урматтуу бир тууган, бул нерселерди эмне үчүн баардыгыбыз кандай учур болбосун, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Узкуруллаха фирраха язкурка фишшидда». Сен ырахат кезиңде, проблемаң жок учурда, чөнтөгүң акчага толуп турган учурда, тегерегиң адамдар коштоп жүргөн учурда, үйүңдө балдардын үйү жаңырып, ошентип туруп адамдардын арасында абройлуу болуп, эч санааң рахат жок учурда, санааң жок учурда сен Алла Таалага жалынып жалбарып дуба кыл, сен кыйынчылыкка түшкөндө Алла Таала сени эстесин дейт. Урматтуу бир туугандарыбыз, кандай учурда болбосун дубаларды кылып жүрөлү. Көбүнчө «Ла илаха илла ант субханака инни кунту миназ золимин». Бир эле бул киттин ичинде эмес, кандай абалда болсо, жашообузда кандай жыргалчылыкта жашап атабызбы, санаада түшүп атабызбы, баардык учурларда дуба кылалы. Ушу Юнус пайгамбардын дубасын кайталап көп дуба кылыңыздар. Эч кимге Кудай Таала кыйынчылык салбасын. Алла Таалам ушундай дубаларга ишенген, дубага жүрөгүбүздү байлаган, ибадатка жүрөгүбүздү байлаган, кандай ибадат кылсак да Алланын ар бир нерсеге кадыр зат экенине жүрөгүбүз менен ишенген пенделеринин катарында кылган болсун. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.